Күтүлбөгөндө үйлүү болдум деген сөздү айтканга Кудайым ар бир айымга буйрусун. Менин атым Толкунай. «Менин үйүм» курсунун автору. Бош убактымда трейдинг менен алектенем. Айтмакчы, 2024-жылдын 30-январында трейдинг тармагында иштеп, Кортана проп компаниясынан 200 000 долларлык управленияга акча алган болчумун. Ошол убакта Телеграмда сториске бөлүшкөнмүн бул жаңылыкты. Бир убакта бейтааныш айым смайлик жөнөтүп калды. Андан соң ушундай СМСтер келди. Көрсө, 2023-жылдын март айында «Менин үйүм» курсун жаңыдан баштаганда бул эже катышкан экен. Ал учурда каарманыбыз Бишкекте квартирада беш баласы менен жашачу экен. Адам өзүнүн ички жан дүйнөсүндөгү үйүн тапкан болсо, Кудайым сырттагы үйүн оңой эле таап берип коет. Каарманыбызга кайтып келели. Айтмакчы, бул эже мени январдан бери үйүндө конокко чакырып, күтүп жүрөт. А мен болсо трейдингде акча иштеп, көптөгөн айымдардын результаттарына көңүл бура албай калган экенмин. Акыркы убакта жан дүйнөм тыбырчылап, азыр баардык результаттарды акырындан бөлүшүп жатам. Андай болсо, менин баракчама кийинки серияны күтүңүз: Айымсара эже кантип нолдон үйлүү болду?